Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барп KG YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн бул мурчтан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амансыздарбы, туугандар? Биз бүгүн Жалал Абад облусуна, Төш Кучу айылына, Замирбек агабыздын үйүнө келдик. Замирбек агабыздын Жалал Абад аттуу кочкорунун 3 жылдык перездери. Сиздерге жакшы видео обзор кылып берсек, биздин каналды биринчилерден болуп көрүп жатсаңыздар, лайк баскан жана бизге катталганды унутпаңыздар. Сиздерге толук маалымат алып беришке аракет кылабыз. Эң башкы перездери ушул Жигул экен. Замирбек агабыздан толук маалымат алып беребиз. Ассалому алейкум, Замирбек ага, кандайсыз, жакшысызбы? Короңузга келип калдык. Бул Жалал Абад кочкоруңуздун перездерине айта кетсеңиз. Алейкум салам, куштар, жакшы келдиңби? Бул кочкорду тааныштырып кетсем, Кубаныч Мыктыбаев, Казакстанда 231 килограмм кочкордун прямой баласы. Машалла. Кочкорубуздун 3 жылдык чемпион болгон, эки тиш, төрт тиш, алты тишинде международный Таласта биринчи болду. Дагы Таласта чемпион болду, ушу Жигулини утуп алдык Таластан. Машалла. Анан буну Ошто утуп алдык. Биринчи место. Жалал Абадты канча местен алдыңыз? Биринчи местоны, үч жолу чемпион болду. Общий сегиз, тогуз чемпион болду да кочкор. Машалла. Анан куштарбек, ушу Жигулини утуп алганбыз Таласка барып. Быйыл а? Быйыл, кудай кааласа. 2024. 22, 23, 24 чемпион болду кочкорубуз. 3 жылдык чемпион. 3 жылдык чемпион а? А бул Таластан утуп алганбыз. Мынабу, кудай кааласа. Кочкоруңузду сатылды деп уктук. Кайсыл жака кетти? Кочкорду ушу Ош областы, Нокот районуна, Талай деген баякеге кетти. Кочкор. Талай деген агабызга кетти а? Абабызга кетти. Анан ушул машинаны башма баш алмаштырдык. Башма баш болду а? Ооба, биз кочкорду, кудай кааласа, жакшы койлорубузга коюп, козу уруктарды алдык. Ушу Талай акабызга насип этсин, кочкорубуз. Жакшы уруктук козуларды алып, койлорун көбөйтсүн, баракасын берсин. Нокот жамаатына бизден салам. Машалла. Жакшы ийгиликтерге жетип, бизге окшоп чемпион болуп жүрө берсин. Кочкор эми жакшы козуларды бере берсин. Машинаңыз түбүнөн шамал өтө берсин. Өтө берсин. Рахмат, рахмат. Сатканга дагы, алганга дагы берекесин берсин. Рахмат, куштарбек. Туугандар, ушул приздер экен. Приздерине көргөзө кетсек, мына. Туугандар, сиздерге жакшы көргөзүп берсек, жакындан өзүңүздөр көрүп, лайк басып кетесиздер. Бизге каттала элек болсоңуздар, катталып кетиңиздер. Жана грамоталарын да көргөзө кетели. Мынакей, туугандар, грамоталары. Бул эң башкы приз ушул Жигул экен. Туугандар, лайкты болушунча басабыз. Сиздерге мына ушундай жакшы ийгиликтерди Алла насип этсин. Баарыбызга мына ушундай жакшы жакшы ийгиликтерди алып келе турган кочкорлор насип этсин. Телевизору дагы бар экен. Телевизор кайсы жерде алган? Таластабы? Таласта эки телевизор алганбыз. Таласта эки телевизор, а? Таласта эки телевизор алган экен, туугандар. Мынакей, лайкты болушунча басабыз. Ош облусу, Ноокат районуна кетиптир. Талай. Талайбек деген агабызга, Ноокат жамаатына. Туугандар, бул Жалал Абад аттуу кочкорубуздун козулары экен. Ошонун козулары а? Ооба, быйылкы козу. Быйылкы козулары сатка барбы? Сатыкка бар, кудай кааласа. Сатка бар экен, туугандар. Номерди калтырабыз. Байланышып, толугураак маалымат алсаңыздар болот. Козулары дагы өтө жакшы экен. Канча баш бар, Замирбек ака? 50-60та бар. 50-60 баш бар а? 50-60 баш бар экен. Козулары дагы өтө жакшы экен, туугандар. Лайкты болушунча басабыз. Козулардын жиликтери дагы жакшы. Керилип турганын караңыздар. Козулардын. Баалар келишим бар да? Кудай кааласа. Келип жактырып ала берет а? Келип жактырып ала бересиңер, тандап. Мына, туугандар, бир кочкордон мына ушундай жакшы ийгиликтерди жетиштир. Канчалаган мээнет, канчалаган селекция, канчалаган приз, машалла. Замирбек ака, короңузга береке берсин. Рахмат, рахмат, куштар. Буюрса, бул темир тулпардын түгүнөн шамалата берсин. Рахмат. Бизге дагы мына ушундай жакшы кочкорлордун аркасынан ушундай ийгиликтерге жетели. Амин, амин, амин. Баарыбызга мына ушундай жакшы ийгиликтерге жетишти насип этсин. Куштарбек, мынабу козуларыбызды көрсөтүп атабыз. Ушу кочкорлор жакшы ийгиликке жеткирди бизди, кудай кааласа, Жалал Абад кочкорубуз. Ушу алган Талай акеге насип кылсын. Ноокат районуна эмки жылы койлоруна коюп, жакшы козуларды алсын, мына биздикине окшоп. Биз дагы, кудай кааласа, ушу Жалал Абад жамаатыбызга, Өсөр ажыбызга, ажы бабабызга ден соолук каалайбыз. Ар дайым баш көз болуп, аксакал болуп, бизге жакшы насааттарды айтып жүрө берсин. Өмүрү узун болсун ажы бабабыздын, Өсөр ажы бабабыздын. Ушу жакшы насааттарды айтып, ушу Өсөр ажы бабабыздын аркасынан ушинтип жакшы ийгиликтерге жетишип, өсүп келатабыз. Ден соолук Машалла. баардыгыбызга. Бул жак досуңуз болот экен да? Ооба, бул Бекбай. Досуңуз дагы. Мына ушу Замир досубуз көп жылдан бери койго кызыгып, койлорду кылып, мына ушу Таластан миллион уругунан алды эле. 3 жыл коюп, козуларын сатып, элге дагы пайдалансын деп. Мына ушу быйылкы козусу, мындан бир 50-60та бар, 100гө жакыны бар. Ушундан не дейбиз эми, Замир досубузга ийгилик. Мына миллиондун өзүн Жалал Абад деген кличкада чыгып атты эле, ошону сатып, мына ушу машина алды. Мына кочкорлор эми дагы жакшы ийгиликтерге жетип, мындан дагы Мына. жакшы, мына эми кочкор, жакшы атасындай кочкор болуп, жакшы элге кызмат, Замирдин өзүнө кызмат кылып жүрө берсин. Баасы келишим баада дейт, келип көрүп алгыла. Айтканыңыз келсин. Бул балаңыз да койго кызыгат экен да? Манас деген балам. Ушулар кызыгат да. Ушулар багат. Мынабу ат. Арет чемпион. Таласка барып, канча жолу чемпион болду экен бул. Ооба. Ооба, кочкорду 34 000 долларга, 40 000 долларга сурагандан ушу 2022, 23 жылдары, 24 жылдары саттырбай койгон. Койлорго, кудай кааласа, 3 жыл койдук, жакшы козуларды алып. Мынакей, туугандар, бул жаш келечектеги инилерибиз. Жалал Абад чемпион. Кочкорду ушу инибиз баккан экен. Ариет, а? Ариет деген инибиз. Приздери. Бул жаны дагы Манас деген инибиз жаңы чарбага кызыгып атат экен. Достум, Ноокат районундагы Талай байкебизге Жалал Абад чемпионду берип атабыз. Сизге насип этсин. Машина бизге насип этсин. Жакшы күнгө тойлорго ыраазы болгун, эй. Мына кочкорлордон сага биз жакшы колдорду алайлы. Ниетин алып алып калса, а? Сен жакшы күнгө Сатканга берекесин берсин. Кочкорду алгандан жакшы урук алып алсын, ушу үмүт менен Замир укам, ушу алган машинаң ушу өзүңө, балдарыңа, тойлорго, жакшылыктарга насип болсун, май сүттүү машиналардан болсун. Токтойм, Жалал Абадты. Жалал Абадты. Чыкпай.